Кел. Сал. Ошондо салып эле. Мен Көлбаев Нурсултан, Стоң районунун Бөкөнбаев айылында болом. Азыр ушул тапта ушу туризм тармагында ушу бүркүтчүлүк өнөр менен алектенип келатам. ПРООН соода көмөк көрсөтүү долбоорунун алкагында биз 2 жылдан бери иштешип келе жатабыз. Биз пандемия учуруна туш келгендиктен, биз онлайн окуп аттык. Анын ичинен Инстаграмга сүрөт кандай жүктөш керекти, андан кийин бизге тур продуктыларды иштеп чыкканга мүмкүнчүлүк болду. Биз мурун баягы 40 мүнөтталык шоулорду чет элдик конокторго көргөзүп келсек, биз ПРООНдун соода көмөк көрсөтүү долбоорунун алкагында тур продуктыларды иштеп чыгып, бир күндөн 3 күнгө чейин туристтерди кармаганга мүмкүнчүлүк болду. Демек, анын ичинен бизге конок үйлөрү, юрточный лагерьлер, баягы ат берген арендаторлор, анын ичинен баягы такси кызматтары. Биз просто бир күндө 40 мүнөтталык шоуну эмес, биз 3 күн убагында туристтерди көбүрөөк убакыт кармап, плюс баягы көбүрөөк кишилер менен иштешкенге мүмкүнчүлүк болду. Бизге ошо ПРООНдун жардамы бизге баягы реклама роликтерге тартканга чет элдик баягы журналисттер, блогерлер келди. Анын ичинен айта кетсек, бизге ошо түздөн түз баягы Netflix түздөн түз чыгып, бизге документальный фильм тартып кетти. Буюрса, ошо күз айларында чыкканы турат. Күз айларында чыкса, буюрса, 1 миллиарддаган киши көрөт экен. 2023-жылга биздин көп үмүттөрүбүз бар, баягы көптөгөн туристтер келет деген.